Саламатсыңарбы, достор! Менин атым Калысбек. Бүгүн биз силер менен чогуу кыргыздардын чачыла деген салты менен чогуу таанышабыз. Таанышканда кыргыз тилинде таанышпай, англис тили аркылуу таанышабыз. Анда эмесе баштайлы. Чачыла — a Kyrgyz baby ceremony. Чачыла — кыргыздын бала төрөлгөнүнүн салтанаты. Эң биринчи жаңы сөздөрдү өтөйлү. Жаңы сөздөр булар: server — бул деген табакча, орусча поднос. Swaddling — кыргызча баланы ороо, бала төрөлгөндө ороойт, орусча болсо пеленание. Support — колдоо, орусча поддерживать. Guardian — коргоочу, защитник. Respected — урматтуу, уважаемый. Wise — акылдуу, мудрый. Honorable — урматтуу, почетный. Exemplary — үлгүлүү, образцовый. Бул биринчи бөлүгү болду. Экинчи бөлүгү бар. Fair — адилеттүү, справедливый. Especially — айрыкча, особенно. Mean — билдирет, означает, мааниге ээ деген сөз. Happen — болот, случаться. Married — турмушка чыккан, замужняя. Wish — каалоо, тилек, пожелание. Reading part. Чачыла деген эмне? What is чачыла? Чачыла are sweets and nuts which are previously placed on a large round server and thrown after baby swaddling. Чачыла деген бул момпос үйлөр, конфеталар жана жаңгактар. Жаңгак дегенди, чын айтсам, көрбөптүрмүн. Обычно мен конфеттерди көрчүмүн да, момпос үйлөр. Previously placed on a large round server — подноско, табакка, табакчага салынган жана баланы орогондон кийин ыргытылган момпос үй, жаңгактар. Бул жерде кара менен сөздөр, көрдүңөрбү, белгиленип турат. Булар ошо жаңы сөздөр да. Server — табакча, swaddling — пеленание, баланы ороо. Умай эне is the name for the guardian angel of the baby. In the ceremony, most respected and honorable woman who has the high status in this society plays this role. This woman must have succeeded children, a husband and live a exemplary life. Умай эне бул деген баланын коргоочу периштеси. Ушул салтанатта бул ролду ошо эң сыйлуу жана эң сыйлуу адам же аял ойнойт да бул ролду жана ушул обществодагы статусу чоң эже, аял ойнойт бул ролду. Ушул аялдын балдары ийгиликтүү болуш керек, көп нерсеге жетишкен балдары бар болуш керек, күйөөсү бар болуш керек жана анын жашоосу башкаларга үлгүлүү болуш керек. Exemplary. Exemplary — образцовый, үлгүлүү. Honorable — почетный, урматтуу. Respected — бул дагы урматтуу, уважаемый. Guardian — защитник, коргоочу. Мына силер көрүп жаткандай эле, ушул аял married — күйөөгө тийген болуш керек. Have children and grandchildren — балдары жана неберелери болуш керек. Be respected by others — башкалар аны урматташ керек. Live a good life — жакшы жашоо менен жашаш керек. Умай эне throws the sweets and nuts on the baby's bed in front of guests. Умай эне ошол чачыланы коноктордун алдында баланын бешиктин үстүнө ыргытат да. Every throw accompanied with good wishes. Ыргыткан сайын ал жакшы каалоо тилектерди айтат. Live long, be healthy, be happy, be wise, be a support for your family. Көп жаша, бактылуу бол, ден соолуктуу бол, акылдуу бол, өзүңдүн үй бүлөңө опора бол дейт. She gives life advice. Жашоого советтерди берет. Be fair, be kind, be respectful. Адилеттүү бол, мээримдүү бол, башкаларды урматта. Бул жерде дагы жаңы сөз бар экен, эки сөз. Disaster – кырсык, катастрофа жана way – жол, путь. From the Manas epic. Манас эпосунан алынган. When a disaster comes, find your way. In a hard time, find kind words. Кырсык келгенде өзүңдүн жолуңду тап. Оор убакытта жагымдуу сөздөрдү тап. Everyone picks up the thrown sweets, especially children. Ыргыткан момпосилерди бүт баары терип алат. Айрыкча ушу балдар теришет да. Picking up the sweets means good things will happen in your home too. Ошол чачыланы терген, чогултуп алган бул силердин үйүңөргө да жакшылык келет деген мааниге ээ. Чачыла is sharing happiness and wishing good luck for all guests. Чачыла дагы өзүң эмес, бактылуу, бакыт менен бөлүшүү жана башкаларга ийгилик каалоо деген мааниге ээ. Бул жерде силерге тапшырма бар экен. Did you ever come home from бешик той with чачыла? Бешик тойдон чачыла менен үйгө келдиңер беле деген суроо. Do you like the taste of чачыла? Чачыланын даамы жагабы силерге? Do you like this tradition? Why or why not? Силерге ушул салт жагабы? Эмнеге жагат, эмнеге жакпайт? 5-10 сүйлөм жазгыла жана ушул жаңы сөздөрдөн хотя бы беш сөз колдонгула. Экинчи тапшырма. Find these words in the word search puzzle below. The words go right, down, up or diagonally. Ушул жерде турган сөздөрдү силерге мугалим берет. Ошол мугалим берген кагаздардан ушул сөздөрдү тапкыла. Пазл. Анда эмесе, биздин бүгүнкү сабак соңуна келди. Биз бүгүн чачыла жөнүндө үйрөндүк жана жаңы сөздөрдү унутпагыла, жаттагыла.